Кыргызстанга Кытайдын Тышкы иштер министри Ван И расмий сапары менен келди. Өлкөнүн Тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков менен Кытайдын Тышкы иштер министринин расмий жолугушуусу аларча резиденциясында болуп өтөт. Министрлер тар жана кеңири форматтагы жолугушууларды өткөрөт деп айтылат маалыматта. Жолугушуунун жыйынтыгында бир нече документке кол коюлуп, андан соң жалпыга маалымдоо каражаттары үчүн билдирүү жасалат. Ошондой эле Кытайдын Тышкы иштер министри президент Сооронбай Жээнбеков менен жолугушуулары пландалган.